Бул анализатор серы, бул жерде көмүрдүн, күкүрттүн жана көмүртегин аныктайбыз. Бул прибор 1350 градуска ысыгандан кийин анан бул приборго анализдер жасалат. Гүлнура Ыбыкеева 3 жылдан бери экология департаментинде иштеп келет. Ал учурда топурак жана көмүрдүн сапатын аныктап жатат. Айтымында, буга чейин мындай аракеттер узак убакытты талап кылчу. Жаңы жабдуулардын келиши менен анализ чыгаруу ыкчам жүргүзүлөт. Буга чейин биз көмүрдүн сапатын колдун жардамы менен, муфельный печь, сушильный шкаф менен бир күн кечке бир анализди бир күн кечке жасасак, азыркы учурда бул анализдерди тез арада жыйынтык чыгарып берип атабыз. Бул жерде көмүргө күкүрттүн, көмүртеке, көмүрдүн нымдуулугун жана калорийность, күлдүүлүгүн текшеребиз. Эгерде көмүрдө күкүрт көп чыкса, экологияга зыян келтирип, адамдарга зыян келип, ошон үчүн бул анализдер абдан маанилүү. Ошондой эле 12 кызматкерге көмүрдүн сапатын текшерүүчү жабдуу менен иш алып барууга укук берилген. Анын алкагында департаменттин күлдүн, нымдуулуктун, калориялуулуктун, көмүртектин жана күкүрттүн курамын аныктоого мүмкүнчүлүгү бар. Департамент экологического мониторинга является структурным подразделением Министерства природы. Экологиялык мониторинг департаменти айлана чөйрө объекттеринин булгануусун көзөмөлдөөгө багытталган бирдиктүү мамлекеттик саясатты ишке ашырат. Атмосфералык абаны тазалоого, көмүрдүн, топурактын, суунун сапатын аныктоого салым кошуп келебиз. Было включено это мониторинг качества угля. Департамент эл аралык стандарттарга ылайык аккредитациядан дагы өткөн. Дүйнөлүк банктын колдоосу менен жер үстүндөгү жана саркынды суулардын, ошондой эле жер ресурстарынын сапатын аныктоочу жаңы жабдууларды сатып алган. Департамент экологического мониторинга получил три самых высококлассных и высокоточных прибора. Эң жогорку класстагы жана жогорку ылдамдыктагы үч аппарат. Биринчи аппарат — иондук хроматограф. Ар кандай иондорду, катиондорду, аниондорду, сульфаттарды, хлоридтерди аныктай алат. Сегиз, тогуз аталыштагы катиондорду аныктайт. Мурда биз мунун баардыгын кол менен жасачубуз. Раньше мы ручным методом делали. Белгилей кетсек, департамент тарабынан өткөн жылы 841 үлгү алынган, ошондой эле 6746 изилдөө иштери жүргүзүлгөн. Сүйүнай Тагаева, Руслан Бараненко, ЭлТР, Бишкек.